Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу телекөрүүчүлөр, радио каармандар, Республикалык штабтын пресс борборунда жыл башынан бери жана пандемия учурунда аткарылган иштери тууралуу Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу Мамлекеттик материалдык резервдер фондусунун төрагасынын орун басары Каракулов Рустам Төлегенович маалымат берет. Анда эмесе Рустам Төлегенович, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу телевизор көрүүчүлөр. Мамлекеттик материалдык резервдер фондунун негизги милдеттеринин бири бул мамлекеттин тамак аш коопсуздугунун камсыздоо болуп саналат. Өзүңүздөр билесиздер, өлкөдө коронавирус пандемиясы башталардын алдында президенттик администрация жана өкмөт, правительство маалымат бар болчу. Ушу пандемия учурунда тамак аш тартыш болуп калар маселеси туулат деген ойлор бар болчу. Ошонун негизинде өкмөт тарабынан бул февраль айынын башында жашыруун түрдө буйрук бекитилди. Бул буйруктун негизинде Мамлекеттик материалдык резервдер фондусунан 20 миң тонна буудай брондон чыгарылып, ушул элди ун менен камсыз кылуу маселеси коюлган болчу. Буйрук чыгарары менен биз Мамлекеттик материалдык резерв фондусу өзүнүн жооптуу сактоочу ишканаларга буудай данын ун кылып чыгарганга наряд берилди. Ушул наряддын негизинде жооптуу сактоочулар унду чыгара башташты. Февраль айында 2,5 миң тонна буудайды жергиликтүү бийликтин разнарядкасы боюнча базар баасынан ылдый 19 сом 50 түйүнөн сатылды. Андан кийин пандемия жаралган убакта өзүңүздөр билесиздер, бул март айында Казакстан Республикасы тамак ашка границаны жаап, тамак ашка чектөө киргизгенине байланыштуу өкмөттүн 110-чу буйругунун негизинде Мамлекеттик материалдык резервдер фондудан 28 март айында чыккан бул гуманитардык жардам көрсөтүү 5 миң тонна гуманитардык жардам көрсөтүү маселеси коюлган. Ошол март айынын ичинде жана апрель айынын ичинде биринчилерден болуп ушул пандемия чыккан жерлерге биринчилерден болуп бул Сузак районуна, Кара Суу районуна, Ноокат районуна жана Ош областтарында биринчилерден болуп жеткирилди. Андан кийин ушу 5 миң тонна ун райондун башка аймактарында толугу менен жеткирип берилди. Бүгүнкү күндө бардыгы болуп өкмөттөн 5 распоряжение буйрук чыгарылды. Ушул буйруктун негизинде Мамлекеттик материалдык резервдер фонду тарабынан 8200 тонна биринчи сорттогу ун таратылды. Бул Баткен областы боюнча 739 тонна таратылды. Бишкек шаары боюнча 1213 тонна таратылды. Ош шаары боюнча 230 тонна таратылды. Жалал Абад областы боюнча 2133 тонна таратылды. Ысык Көл областы боюнча 517 тонна таратылды. Нарын областы боюнча 626 тонна таратылды. Ош областы боюнча 1542 тонна таратылды. Талас областы боюнча 334 тонна таратылды. Чүй областы боюнча 8845 тонна таратылды. Андан сырткары 327 тонна кум шекер таратылды. Бул Бишкек шаарына 261 тонна и 66 тонна Чүй областына таратылды. Андан сырткары Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 20 майдагы 180-чи буйругунун негизинде Тажикстан Республикасынын Мургаб жана Жергатал райондоруна 200 тонна гуманитардык ун таратылып берилди, жеткирип берилди. Ошо менен бирге Афганстанда жашаган боордош кыргыз этникалык кыргыз туугандарга 25 тонна ун берилди. Ушул эле жылдын апрель айында мамлекеттик бюджеттен 411 миллион сом дополнительный бөлүндү. Ушул 411 миллионго
өзіңіздер білесіздер, апрель, май, июнь айларында Россия Федерациясынан 33 000 тонна буğday алып, бүгінгі күнде мемлекеттік материалдық резервке кіргізілді. Ошо менен бирге бүгүнкү күндө азыр өкмөттүн 36-чы буйругу чыккан болду 6 февралда. Бул өзүбүздүн жергиликтүү айылдагы товар өндүрүүчүлөрдү колдоо маселесинде 10 000 тонна буğday алуу маселеси турат. Бул Айыл чарба министринин квотасынын негизинде бөлүнөт, алынат. Бүгүнкү күндө финанс министрлиги тарабынан акча маселеси каралып жатат. Акча маселеси чечилсе, ушул 10 000 тонна буğдайды биз алганга бүгүнкү күндө даярбыз. Ошо менен бирге азыркы күндө өкмөттүн токтомунун негизинде мамлекеттик материалдык резерв здравоохранение менен чогуу саламаттык сактоо министрлиги менен чогуу бүгүнкү күндө иш алып барып жатабыз. Ушул дары дармектерди сатып алуу маселеси бүгүнкү күндө иш алып барып жатабыз. Азыркы күндө саламаттык сактоо министрлиги токтомго өзгөртүүлөр киргизилген, өзгөртүү чыгышы менен биз бул ишти да бүгүнкү күндө баштайбыз. Рахмат, Рустам Тилегенович, эми мүмкүн болсо расмий тилде маалымат алсак. В соответствии с законами Кыргызской Республики, одна из основных задач Фонда Госмотрезервов это является обеспечение продовольственной безопасности страны. С момента начала пандемии во всем мире аппаратом президента Кыргызской Республики, правительством Кыргызской Республики была получена информация, что параллельно с этой пандемией в стране может возникнуть нехватка продовольствия. В связи с чем правительством Кыргызской Республики заблаговременно в начале февраля месяца текущего года было издан секретное распоряжение, согласно которому для обеспечения населения мукой Фонду Госмотрезерва было поручено разбронировать 20 000 тонн зернопродукции пшеницы и передать его муку, переработать его муку. В исполнении решения правительства Кыргызской Республики для реализации муки на свободном рынке Фондом государственных материальных резервов началось выдавать наряды своим предприятиям-ответхранителям на переработку зернопродукции пшеницы в муку, и была начата частичная реализация по распределению местных органов власти в количестве объеме где-то 2500 тонн по ценам 19,50 В марте месяца текущего года началось масштабное распространение коронавирусной инфекции в соседних республиках, в том числе в Казахстане, затем у нас в Кыргызстане. В результате пандемии Казахстан ограничил, ввоз, экспорт муки, зерна и других продуктов, затем закрыл границы, в связи с чем был издан распоряжение правительства Кыргызской Республики, это от 28 марта 2020 года, номером 110, и было поручено Фонду Госмотрезервов оказать гуманитарную помощь населению в виде распределения муки. В первую очередь гуманитарная помощь была оказана районам, где было зафиксированы первые очаги. Это Сузакский район, Навкатский район, Карасузский район и город Ош, затем другим районам республики. Всего правительством Кыргызской Республики было издано 5 распоряжений, оказана гуманитарная помощь, согласно которому в общей сложности было отпущено 8200 тонн муки. Это Бишкек 1213 тонн, город Ош 230 тонн, Паткинская область 739 тонн, Жалабатская область 2133 тонн, Иссык-Кульская область 517 тонн, Нарынская область 626 тонн, Ошская область 1542 тонн, Таласская область 334 тонн, Чуйская область 845 тонн. Кроме того, оказана гуманитарная помощь в виде сахар, песка, этот 327 тонн, 261 тонн город Бишкек, и 66 тонн это Чуйская область. Кроме того, по решению правительства Кыргызской Республики была оказана гуманитарная помощь
виде муки, это Мургабском и Чергаталском районам Республики Таджикистан в количестве 200 тонн, а также этническим кыргызам, проживающим на Малом и Большом Памире Республики Афганистан в количестве 25 тонн. Вместе с этим в апреле месяце текущего года фонду Госматрезерва было в республиканском бюджете дополнительно, значит, выделено 411 миллионов сомов для закупа зернопродуктов пшеницы. В результате фондом Госматрезервов из Российской Федерации было закуплено порядка 33 тысяч тонн. Это апрель-май, июнь месяцы, которые мы заложили в государственный резерв. В настоящее время, в соответствии с распоряжением правительства Кыргызской Республики от 6 февраля, значит, февраля номером 36, мы сейчас планируем, значит, закупить еще у местных сельхозтоваропроизводителей порядка 10 тысяч тонн. Закуп будет осуществляться согласно квотам, определенным Министерством сельского хозяйства. После выделения денежных средств Министерства финансов мы будем закупаться, значит, это 10 тысяч тонн местных сельских товаропроизводителей зерна. В настоящее время фонд Госматрезервов запас продовольственной группы товар достаточно для обеспечения населения республики. Кроме того, значит, постановлением правительства Кыргызской Республики мы также работаем, значит, для закупа, значит, лекарственных средств, для обеспечения населения, значит, лекарственными товарами. Это работаем совместно с Министерством здравоохранения. Сегодняшний день Министерство здравоохранения подготовило проект распоряжения о внесении изменений и дополнения. Распоряжение сейчас находится в стадии подписания. Как выйдет распоряжение, мы будем работать, значит, для закупа, значит, лекарственных средств. Спасибо. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. Вас проинформировал заместитель председателя Фонда государственных материальных резервов при правительстве Кыргызской Республики Каракулов Рустам Тюлегенович. Спасибо за внимание.